Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Бүгүн 16 март болуп атат, туугандар. Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге азыр курс валюта бааларыны, обменник чогуу банк баасын билип берейин, туугандар. Сиздер видеого алдындан лайк кнопканы аябай басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып коюңуздар, достор. ИКАС акча алмаштыруу бюросунун курс валюта баасын тааныштырып өтүп кетейин, туугандар, сиздерге. Так, доллар 87,80, евро 92, рубль 1 сом 14 тиын экен. Сатылыш баасы 1 сом 15,5, 155 болот экен. Теңге, сом бааларын көрсөңөр болот. Банк Азия курс валюта баасы: доллар 87,32, евро 94, рубль 1 сом 145, сатылыш баасы 1 сом 17 тыйын. Достор, Банк Азия курс валюта баасы: доллар 87,32, евро 94, рубль 1 сом 15 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 19 тыйын. Капитал банкынын курс валюта баасы, туугандар, доллар 87,40, евро 93,15, рубль 1 сом 14, 145, сатылыш баасы 1 сом 17 тыйын. Эко Исламик банк курс валюта баасы: доллар 87,30, евро 92,50, рубль 1 сом 146, сатылышы 1 сом 17 тыйын. Доскредо банкынын курс валюта баасы: доллар 87,50, евро 92,70, рубль 1 сом 145, сатылышы 1 сом 17 тыйын. Кыргызстан банкынын курс валюта баасы: доллар 87,42, евро 92,50, рубль 1 сом 145, сатылышы 1 сом 17 тыйын.